бүгүн биздин эжекебиз канткенде ушул ооруга кабылып калды. Мен ошонун себебин силерге айтып коеюн деп атам. Ушул өзү биздин кичинекей бир калкыбыздын ар бир жаранга жардам тиер деген максатта бул эжекени мен сурандым. Демек, жашыңыз 47-де. 47 жашасыз. Сиз эмнеге жалып калат элеңиз, эмнеге даттандыңыз? Мен башым ооручу. Эртең менен турганда башым ооруп. Анан тез көңүл айлануу, жүрөгүм айланчу. Башымдын ичи пустота болчу. Пустота, Пустота. Анан ашказаным бирдеке тургансып, ысып, анан жүрөгүм лакылдачы да. Анан оюмду бир жерге топтой албайм. Анан уйкум каччу. Уйкум качып, өзүмдү жанагындай дарыларды алып ичип устачумун, успокоительный. Оюңузга жаман нерселер келчү беле? Оюма мындай жаман нерселер келип, мындай кандай десем, өзүмдү эмне болуп баратам, ушундай психически больной болуп баратамбы деген ойлор да келип, оюм аябай жаман ойлор эле келе берчү да. Сиз ушул нерсе менен врачтарга кайрылдыңыз, Сизге албетте мен кандай дарыларды жазып берди? Кайсы ооруларга деп жазып беришти? Мен бул оору менен врачтарга кайрылдым. Бирок врачтарга кайрылганда мага успокоительный дарыларды беришти. Биринчиден, анан экинчиден жанагындай ушул нерседен чыгуу үчүн психиатрлардын өзүнүн дарылары болот экен. Психотропный деп коет. Психотропный дарыларды берди. Бирок мен аны коркуп ичкен жокмун. Себеби мен буга зависимый болуп калсам эми чалбай каламбы деп коркуу сезим. Ушул сиз айткан жалыктардын пайда болгонуна канча убакыт болду? Бул айткан жалыктардын пайда болгонуна 2 жыл болду. 2 жыл болду. 2 жылдан бери сиз ушу уккан нерсеңизди эле кичине бир аз колдонуп аракет кылып да чыкканга. Аракет кылып, бирок толук чыга албайт атасыз, Анан такай мен коркуу сезими. Такай коркуу сезими. Дайыма коркуу сезими деп турат. Ар бир нерсени коркуу сезим менен кабыл алам. Мисалы көргөн эле нерсени мындай болуп кетсе эмне болот, андай болуп кетсе эмне болот деген ушундай ойлор. Анан сөзсүз негатив. Эч качан ал көргөн нерсени жакшы ойдо эмес, терс ойдо кабыл аласыз, Урматтуу мекендештер, мен эми бул жак келгенде биз сүйлөштүк, кечээ күнү сүйлөштүк, убакыт көбүрөөк кетет, эми баарын айтып отурсак. Кыскасы, бул жерде психотропный, успокоительныйларды ичип, кайра андан чыга албаганын байкап атабыз. Биринчиден. Экинчиден, бул нерсенин келип чыгуу себеби бул именно ошо психотропный таблетка менен берүү менен чыгара албайбыз да. Келип чыгуунун себеби башка нерседе экенин мен кечээ күнү бир 15 мүнөт сүйлөшүп, мен сизге түшүндүрүп бердим. Бул жак чет өлкөдө 10 ай жүргөн. Ошол 10 айдын 9 айы күнүгө эртең менен кофе ичкен. Ушундайбы? Күнүгө эртең менен кофе ичкен. Анан күнүгө ошол чет өлкө жактагылардын сүйүктүү тамагы бул сыр болгон, Значит, күнүгө быштак. Кыргызча айтканда быштак, орусча сыр, Ушул сырды кошуп жеген. Ушуну менен биздин эжекебиз ашказанды жана 12 ичегини абдан сезгентип алган. Воспаление деп коет. Гастрит жана дуоденит алып келген. Бул нерсе мен дайым силерге айтып жүрөмүн. Адамдын көкүрөк көдөнү, анан ич көдөнү бар деп. Ушул көкүрөк көдөн менен ич көдөнүн ортосунда диафрагма деген эттен жасалган орган бар. Мына өйдө жакта көкүрөк көдөн, ылдый жакта ич көңдөй. Ушул диафрагманын үстүндө жүрөк жайгашкан. Сиз 9 ай кофе иче берип,
9 ай сыр жеп, 9 ай бир-эки тамакты жей берип, ошол ашказаныңыз менен 12 ичегиңизди сезгентип алган үчүн алар кызарып шишилет. Гиперемия деп коет. Кызарат, шишит, отечность болот. Ал жерде слиз көбөйөт, сиңбеген тамактар көбөйөт. Ошондо ошол орган чоңоёт дагы, мына ордунда турган диафрагманы өйдө көтөрүп койгон. Өйдө көтөрүп койгондо жүрөк кысылган жерде туруп калган. Ошондон сизде жүрөгүңүздө лакылдаган нерселер пайда болгон. Эми караңыз, эмне үчүн жаман ойлор, терс негативдер келди? Себеби деген ушул көкүрөк көдөн өйдө көтөрүлгөндө моюн жактагы бес тамырларды кысып коет. Көрдүңүзбү? Моюн жактагы бес тамырлар көкүрөк көдөн өйдө көтөрүлдү, жүрөктөр кысылды, кысылган жерде иштеп атат. Моюндагы бес тамырлар да кысылган жерде иштеп атат дагы. Мен дайым айтып келем, кызыл кан тамыры менен көк кан тамырды бес тамыр чырмоокко окшоп дайым чырмалып, ушулардын ичинде керексиз нерселерди алып турат да. Бул ушул кан тамырды жана бес тамырды чырмап, кан тамыры менен көк кан тамырды чырмап турган бес тамыр, ал өзү да чоңойду. Керексиз нерселердин баарын алды, кысылган жерде иштеп атат. Керексиз нерселерди алып кетире албай атат. Стаз бир жерде уюп калуу болуп калды. Бес тамырлар моюндан башка кеткен кан тамырларды кысып калды. Ошондон сиз эгерде мүмкүнчүлүк бар болсо, доплерография, УЗИ сосудов шеи и головы деп коет. Моюн менен баш тамырдын, кан тамырдын ичиндеги кан айлануу деген ушуну билип берген УЗИ бар. Сиз ошону тартып келсеңиз, мен сизге көрсөтөм да. Бир жагыңыздан жакшы агышы мүмкүн, экинчи жактан аз чыгышы мүмкүн. Себеби деген бес моюндагы бес тамырлар кан тамырды кысып калган. Ошон үчүн кан барбаган үчүн башыңыз пустата. Кан толук барбаган үчүн терс ойлор мына ушундан келип чыгат. Көрдүңүзбү? Бул жердеги нерсе ылдыйдан келген, ашказандан келген, өттөн келген. Анан ал көтөрүп койду жүрөктү, өпкөнү кысып койду. Өпкөнүн жанындагы моюндагы бес тамырлар баары кысылып, жакшы безин жакшы жүрөт албастан кан тамырды кысып койду. Алар чоңойду да, жандагы кан тамырды кысып койду. Ал кан тамырлар мээге барып кайрып жүрөккө түшүш керек болчу. Мээге кеткен кан тамырларды кысып койду. Мына оорунун пайда болуу себеби мына ушунда. Азыр биз массаж при стрессовом состоянии, массаж при депрессии деп коет да. Биз мындай нерсени бир гана массаж жолу менен, кан тамырга перекс водородду куюу менен гана чыгара алабыз мындай состояниеден. Анан албетте баягы мен сүйгөн сүлүктөр. Мына ушул нерсе менен дарылайбыз. Бүгүн эми 2-3 күн болду дарыланганына, дагы 10 күн 15 күндөн кийин эжекебиздин результатын өзүнөн угуп мен дагы силерге айтам. Кудайым шипасын берсин. Эми бардык нерсе Алладан, бардык нерсе шипа Кудайдан. Бирок Кудай таалам себеби бул деген. Себеби башка нерсени кылып кыйналып чыга албай аткансыздар. Эми биздин себепти да сиз жасап коюңуз. Биз альтернативный медицинадагы врачтар дарысы жок дарылайбыз. Сиз биздин дагы дарылоо менен дарыланып көрүңүз, анан 10-15 күндөн кийин жогун айтабыз. Сиз эми жакшысы ушу Бишкекте болгонуңуз жакшы болду. Себеби деген мен айылдан мага келгендер ушинтип башында алабыз. Анан кийин жакшы болгондон кийин мен жакшы болгондогу видеону тартканга чейин айылга кетип калышат дагы. Биз ошону бере албай атабыз да. Результатты жакшы көрсөтөт, видеодон көрсөтө албай атабыз. Эми сиз ала бериңиз, шашылбаңыз. Ар нерсе акырын демек лечениянын бүткөндөн кийин кандай состояние келдиңиз, бул жөнүндө дагы айтып бересиз. Рахмат, сизге Кудай шипасын берсин. Урматтуу мекендештер, дениңиз сак болсун.